Кыргыз Республикасынын Кореядагы элчилигинде өкмөт башчы Сапар Исаковдун демилгеси менен иш ашып жаткан таза коом долбоорунун алкагында жакшы иштер жүрүүдө. Элчиликтин консулу Нурзат Саякбек кызынын айтымында аны жарандар дароо эле сезип, ыраазычылыгын билдирип жатышат. Таза коом долбоорунун алкагында бизде автоматизированный информационный система паспорт жана ЗАГС деген жаңы жетишкендиктер бизде ушул жылдын ноябрынан баштап иштей баштады. И дароле жарандар сезди. Эмнеге дегенде бул жерде мисалы загран паспортун алмаштыруу үчүн мурун 3 ай керек болчу. Анткени бул жерден анкетаны толтуруп Кыргызстанга жиберип кайра жасалып кайра ошо дипломаттык почта менен келгенче эле ушу 3 айга жакын убакыт кетчү. Бул автоматизированный АИС паспорт, АИС ЗАГС деген оборудование келгенден баштап, иште баштагандан баштап бизде эң аз дегенде 12 күндө келди. Же болбосо бир айга чейин паспорттор келип калды. Биздин өзгөчө жаңы төрөлгөн балдарга, бул жерден метрге берилгенден тышкары ПИН деген бар, персональный идентификационный номер деген. Ошону алыш үчүн 2 ай убакыт керек кетти. Паспорт алыш үчүн үчүн. Ошондуктан башын баарын кошкондо жаңы төрөлгөн адам паспорт алыш үчүн бала 5 ай кетчи. Азыр 5 айдын ордуна бул жерде бул оборудованиядан ПИНди, персональный идентификационный номерди биз элчиликтен берип калдык. Ошондуктан 5 айдын ичинде, 5 айдын ордуна азыр 12 күндө же болбосо 1 айга чейин эле паспорт даяр болуп жатат. Ошондуктан биздин жарандар көбүнчөсү бизге азыр жылуу сөздөрүн айтып жазып кетишти. Баарын эле айткан сөзү аябай таң калдым. Аябай биз билген эмеспиз. Ушундай экенин эң жакшы жетишкендиктер аябай көп адамдар азыр 15ге жакын адам ошондой отзывдарын таштап кетишти да. Ошон үчүн жакшы иштер жүрүп жатат деп ойлойм ушул таза коом долбоорунун алкагында.